Tajikistan'dan Varukh eksklavinin çekteşip turgan Kapçıgay aylındagı 100 üydün 87'si Tajik agresorları tarafından tonolup andan soň örttölgön. Uçurda özgöçө кырдаалдар министрлиги tarafından tazalow işleri deyirlik ayaktap kaldı. Жергиликтүүлөр мамлекет tarafından көңүл бурулуп жатканына кубанып турушканы менен акыркы үрөй учурган окуядан соң катуу кооптонуп калышкан. Коопсуздукту кара берген эч ким жок болуп жатат. Буяктан негизичи бизде. Азыр мына келдиңиздер, граница мыякта. Hiç kim bayanı görmediğinizdir de misalı. Yok da bizde. Bir iki gün geldi başa vuruştan ki ondan ki yok adır bizde babiş. Bir lemde yarık bölüp durat misalı giren insanı. Hiç kim sizge kovupsuzlukla cevap vermek de bulacaktı. Başa onu yemeyecek şıkarıp ne olur bütkünden ki bulacak ki başa 5 metre yeme kuru bir evde babiş ettir yeme. Söz verip ettir. Aldı yeme bütse dayında yeme. Özgüçe Kırdaldar Ministerliği tarafından atayın jılı ulatılgan çatırlar ornotula baştadı. Kapçıgay aylına 17 çatır ornotulup, jergiliktüü bийликтин sunuşuna jarasha zarıl bolgon jerlerge dağı ornotulat. Ministerliktin ökülü bul jaylarga negizinen kuruuçular jaygaştırıların bildirdi. Jaşoogo mümkünçülük bar, iç, 3 kavattan turat, içiligi, andan giyin utplonlu giyiz var, andan sırtkarı, görüp durgandar, özünüzör görüp durgandar. Çatırdan sırtı apşık kalangan. Jılı ile olat astı pol, öte kat suuk bol ketken bolsa peçkası da var. Oblustuk beylik jaңы үйлөрдүн курулушу үчүн 1 миллиард сомдон ашык акча которулганын айтып, жакынкы күндөрү куруу иштери башталарын билдирди. Ага чейин үйсүз калгандарга 300 миң сомдон жашап туруу үчүн кенемте төлөнүп берилет. Биринчи этабында 200 миң сому которулуп, калган 100 миң сому зарылчылыкка жараша дагы которулат. Бул акча буларды жөлөк пул катары, буларды бүгүнкү күндө кышта жашап турган үй салынып бүткүчөйүн жашап, өзүнө керектүү нерселерди алып сатып колдоно турган сыяктуу булар колдонулат. Бул эч кандай жанагы зыян тарткан боюнча эмес. Учурда приоритеттүү милдеттердин бири. Ал эми 5 мартта президент Садыр Жапаров Дүйнөлүк банктын операциялык иш-чаралар боюнча башкаруучу директору Аксель Ван Троссенбург башында турган Дүйнөлүк банктын делегациясын кабыл алды. Мамлекет башчысы Тажикстандын Кыргызстанга куралдуу агрессиясына байланыштуу соңку окуялар Баткен облусунун жарандык жана социалдык инфраструктурасынан ири кыйроолоруна алып келгенине өзгөчө көңүл бурган. Акыркы учурда өлкөнүн аймактарынын өзгөчө Баткен облусунун экономикасын комплекстүү өнүктүрүү артыкчылыктуу милдеттердин бири болуп саналарын айтты. Эки жолку былтыр 2021 жылдын 29 апрелинде жана быйыл ушу 14 сентябрдан 17 сентябрга чейин агрессиялык кесепетинен улам абдан кыйынчылыкка кабылып турат. Ошентсе да Кыргыз Республикасы бул аймакты калыбына келтирүүгө жана өнүктүрүүгө багытталган Кыргыз Республикасынын Баткен облусунун 2021-2035 жылдары өрүктүрүү программасын чечкиндүү түрдө ишке ашырууга белсенип турабыз. Үйлөрдү жана социалдык объектилерди курууга 3,5 миллиард сом бюджеттен бөлүп бердик. 2 айдын ичинде жашоочулардын үйлөрүн куруп берип киргизебиз деген максатыбыз турат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 6 октябрдагы маалыматына ылайык, чек арадагы куралдуу кол салууда кыргыз айылдарынан 661 турак жай зыян тартканын жарыялаган. Анын 423 жашоого такыр жараксыз болуп, 238 үй оңдоп түзөлүшү керек. Президент Садыр Жапаров суук түшкөнчө үйсүз калгандарды жаңы турак жайына киргизүү тапшырмасын берген. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.